Эми жакын турасыздар, болушунча бири бириңиздерге тийип, жабышып турасыздар. Жакын тура бериңиз. Жок, ошондой тура бериңиз. Эч алмашкан менен сумма өзгөрбөйт, бийлетпейм. Рахмат, маэстро. Микрофонду бир аз айтканда көбөйтүп коесуң. Азыр сиздер менен кызыктуу конкурсту баштайбыз. Бул конкурстун аты «Мен акылдуумун» деген конкурс. Биринчи орунга телефон, калганыңыздар той ээлеринин бир аз белектери бар, үй тиричилигине керектүү. Ошолорду алып, орундуктан орун ала бересиздер. Аягында бирөө телефонго жетет. Оюн кандай десеңиздер, түшүндүрөйүн. 10го чейин эсептейбиз. «Мен акылдуумун» деген конкурс. Үч, алты, тогуздун ордуна «Мен акылдуумун» деген сөздү айтабыз. Үч, алты, тогузду айтпайбыз, «Мен акылдуумун» дейбиз. Мисалы, бир, эки, мен акылдуумун; төрт, беш, мен акылдуумун; жети, сегиз, мен акылдуумун; 10, кайра бир. Түшүндүңүздөрбү? Маэстрону алып турабыз, баштайбыз. Анан үндү бийик чыгарып эсептегенге аракет кылыңыздар. Баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Үч. Беш. Мен акылдуумун. Бир. Жети деш керек «Мен акылдуумун» дегенден кийин. Көрдүңүздөр, үч, алты, тогуздун ордуна «Мен акылдуумун» дейсиз. Бир аз алдан чыгачы, микрофондон чыйылдап кетип атат. Үч, алты, тогузду айтпайсыздар, «Мен акылдуумун» дейсиздер ошонун ордуна. Баштадык, оюн башталды. Ким адашкан, оюндан чыга берет. Баштадык. Бир. Эки. Мен акыл. Беш. Мен акылдуумун. Алты, жети. Сегиз. Мен акылдуумун. Тогуз, 10. Бир. Эки. Эки. Үчтүн ордуна «Мен акылдуумун» дейсиз, тогуздун ордуна, алтынын ордуна. Башынан баштадык. Эми адашкан оюндан чыгат. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт. Беш. Мен акылдуумун. Алты. Белек. Эжем эки, үч жолу адашты. Белек алабыз, эже, орундуктан орун алабыз. Рахмат, баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт. Беш. Акылдуумун мен. Жети. Мен акылдуумун. Сегиз деш керек эле, эже. Орундуктан орун алабыз. Бул жактан баштайлычы, жакыныраак турабыз. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт, беш. Мен акылдуумун. Алты. Рахмат, ака, орун алып турабыз. Эми бул жактан баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт. Беш. Мен акылдуумун. Жети. Сегиз. Мен акылдуумун. 10. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт, беш. Мен акылдуумун. Жети. Сегиз. Мен акылдуумун. 10. Бир, эки. Мен акылдуумун деп өзүң жоготуп коюп атасың. Баштадык. Бир, эки. Мен акылдуумун. Төрт, беш, алты. Мен белек алып кел, агасы менен коштошобуз. Жок, мен ар кандай могул жака кыла беришим мүмкүн. Жакыныраак турабыз. Баштадык, жеңе. Бир, эки. Мен акылдуумун. Төрт. Эки. Отуруң, эки сизге, эже. Так, баштадык, агабыздан. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт. Беш. Мен ушу жигитке суу даярдап тургуласы, өзүн жоготуп коюшу мүмкүн. Баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Бир, төрт. Белек, ака. Адаштыңыз. Так, жакыныраак турабыз. Баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт, беш. Мен акылдуумун. Алты. Белек, орун алабыз. Качан өзүн жоготот экен деп ушул жигитке таң калып аттым эле. Кол чаап коюңуздар мына жигитке бер. Жакыныраак турабыз, ака, жакыныраак турабыз. Баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуумун. Төрт, беш. Мен акылдуумун. Жети. Сегиз. Мен акылдуумун. 10. Бир. Мен акылдуумун. Отуруңуз, отуруңуз, кол чаап коюңуздар. Жакшы келди, бирок. Ушунча акылдуу айымдардын арасынан бир мырза турат. Кол чаап коюңуздар. Айбек эке, кол чаап коебуз. Баштадык анда, Айбек. Бир. Эки, мен акылдуу. Төрт. Беш. Мен акылдуу. Жети. Сегиз, мен акылдуу. 9. Жеңе, орун алабыз, жакын турабыз. Эки айым, бир мырза калды. Баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуу. Төрт. Беш. Мен акылдуу. Жети. Сегиз. Тогуз. Бираз акылдуу экенсиң, отур, отур. Кол чаап коебуз мынабызга, жигиттер. Чечүүчү, тур ошол жерде, телефон. А, болду. Даярсыздарбы? Кайсы тараптан, эже? Куда тараптан. Кудалар тараптан барбы? Жеңебиздин, эжебиздин күйөрмандар, бир кол чаап коюңуздар эжебизге. Айбек мырзанын күйөрмандары болсо, бир кол чаап коюңуздар. Кеттик анда. Телефон кимге насип кылат экен, көрөбүз анда. Баштадык. Үндү бийик чыгар. Бир, эки деп эсептейсиздер. Баштадык. Бир. Эки. Мен акылдуу. Төрт. Беш. Мен акылдуу. Жети. Сегиз. Мен акылдуу. Бир. Кетпей туруңуз, кетпей туруңуз, кетпей туруңуз. Кудалар жактан чыккан мына сулуу эжебизге бир кол чаап коюңуздар. Той эленен баалуу белек болсун. Ушунча 11 акылдуу айым мырзалардын ичинен Айбек досубуз биринчи орунду алып отурат. Айбек мырзага бир кол чаап коюңуздар. Уюлдук телефон. Рахмат, достор, катар эле кол чаап, дагы бир куттуктап коюңуздар. Айбек сүйүнүп калсын. Самсунг алгандай эле болсун.